Өзүн маданияттуу жана заманбап адаммын деп эсептеген ар бир инсанга чет тилдерин үйрөнүү керек делет. Тилдерди үйрөнүү суроо талабы мыкты жумушка орношуу менен гана чектелбейт. Барган сайын башка өлкөлөрдүн маданиятына кызыгуу, түрдүү адамдар менен баарлашуу, дүйнөнү таануу жана саякаттоо максаттары алдыңгы планга чыгып келет. Азыр чет тилдер башталгыч класстардан баштап үйрөтүлүп, атайын тил иремдери да көңүл борборунда турат. Өзгөчө 300 миллиондон ашуун адам эркин сүйлөгөн англис тили улуу классикалык адабияттын, күн сайын өскөн техниканын тили болуп калды. Бул тилде сүйлөө үчүн азыркыга чейин мыкты ыкма иштелип чыгып, өлкө сыртынан ыктыярчылар да күндөп өсүүдө. Мен өзүмдүн окуучуларыма тилди 3 ыкма менен үйрөтөм. Биринчиси жана эң маанилүүсү бул байланыш. Студенттердин жаш өзгөчөлүктөрүнө жараша мамиле куруу окуу процессинде абдан маанилүү. Экинчиси кызыктыруу. Атайын интерактивдүү оюн зооктор менен иш алып барабыз. Үчүнчүсү албетте мотивация. Мотивациясыз эч бир максат жүзөгө ашпайт. Чет тилин үйрөнүү дүйнө таанымды кеңейтип, социалдык өнүгүүгө өбөлгө түзөт. Башка тилде сүйлөп, маек куруу үчүн талант гана жетиштүү эмес, ал үчүн адамдын каалоосу жана мотивация дагы керек экенин белгилешет полиглоттор. Адистер тил үйрөнүүдө адам сүйлөө речине өзүн мисалга келтирип, позитивдүү, эркин болуу керектигин айтышат. Качан адам кысынбай, ката кетирүүдөн коркпогон учурда тил менен байланыш курулуп, эффективдүү натыйжа берет. Эффективдүү билим алуу үчүн окуучулар үйрөнгөндөрүн дайыма кайталап туруусу керек. Алган билимди сөзсүз практика жүзүндө колдонуп турса, алардын аракети текке кетпейт. Тил үйрөнүүдөгү маанилүү нерсе сөздөрдү жана эрежелерди кайталап мээге туюп алуу. Эне тилин билбеген элин сүйүп жаратпайт дегендей, чет тилин үйрөнүп, өз тилибизди да унутпоо абзел. Быйыл 23 сентябрда кыргыз тил күнүн белгилеп жатканыбызга туура 27 жыл толот. Тил билген азыркы замандын талабы болсо да, эне тилин сактоо жана аны мураска калтыруу биздин адамдык да, жарандык да милдетибиз. Келгиле тилибизди коргойлу, сактайлы.